Созак районуна караштуу Кара Алма айылындагы номер 41 Төлөгөн Кубатбеков атындагы орто мектебинин жаңы имаратынын ачылышы болду. Иш-чарага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, жогорку кеңештин депутаттары, мектеп жамааты жана тургундар катышты. Мектептин имаратынын курулушу 2013 жылы башталып, дээрлик 10 жыл дегенде курулуш аяктап пайдаланууга берилди. Буга чейин курулушу токтоп, акыркы 2 жылда жанданып, учурда заман талабына жараша бүткөрүлгөн. Ушул мектептин бүтүшүнө көптөн көп ар бурчактан, ар бурчунан кармап жардам берген ушул жерде отурган конокторубуз отурат. Ушуларга дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Андан кийинки өзүбүздүн элибизге ушундай мектепти насип кылган Кудайыбызга шүгүр дейбиз. Жана ушул биздин мектепте келечекте Кыргыздын намысын коргогон, элибиздин намысын коргогон, жана биздин сыймыктана турган уул кыздарыбыз чоңоюп билим алып жетиле берсин. Ушу бүгүнкү жашынакай ачылып жаткан мектебибиздин салтанаттуу аземи майрамы менен куттуктайбыз. Бул мектеп ушул айыл өкмөткө аябай сонун жарашып, заманбап талапка ылайык салынып, балдарыбыз билим алат деп баардыгыбыз кубанып күтүп отурабыз. Мектептин эски имараты эскилиги жетип, өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кооптуу абалда деген корутунду да чыгарылган. Бирок ага карабай мугалимдер билимди үзгүлтүккө учуратпай улантып келишкен. Учурда мектеп имараты толук бүткөндүгүнө мугалимдер, айыл тургундары да кубанып турган чагы. Бүгүнкү ушундай жакшынакай майрамыңыздар менен чын ыкласымдан райондук билим берүү бөлүмүнүн атынан куттуктайм. Ар дайым тынч болуңуздар, аксакалдарыбыз ар дайым бакубат жашоодо болсун. Ал эми балдарыбыз билимдүү болуш керек. Себеп дегенде мына ушунчалык технология өсүп, санарип билим берүү тармагы күчөп атканда, балдарыбыз сөзсүз түрдө жакшы билим алыш керек. Мына жогорку кеңештин депутаты компьютерлерди алып келбедиби? Ошону өздөштүрүшүбүз керек. Жерлештер, калгандар бизден 3 полковник чыккан. Эми мындай жаркыраган мектепте 30 полковник чыксын. Аман болгула, бар болой. Жаңы имарат 225 орундуу болуп, жалпы 93 миллион сом каражат республикалык бюджеттен бөлүнгөн. Учурда мектепте 341 окуучу билим алып, аларга 30 мугалим билим берет. Гүлдана Мумунова, Замирбек Тойчубаев, Регион.